Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы, кандайсыздар? Арстанбаптын жолунда Талды Булак деген жердебиз азыр. Балдар менен мына бул жерде токтоп, ар бир адам кымыз ичип, жарым ичип, анан токот жеп отурат ар дайым. Биз ар дайым Арстанбапка ошо кетип жатканда жолдо токтоп, мына жеп, анан кетебиз, кичине эс алып бул жерде. Анан булардын суу бар мынандай, азыр аз чыгып атат экен, чайниктен суулар чыгат. Биякта атайын сахар менен ооругандар ушундай булактын суу туурабы? Тупа туура. Кымыз кандай экен? Мощный. Жакшыбы? Жакшы. Мына, достор, Арстанбапка келсеңер, албетте ушул Талды Булак деген жерде токтоп, ушул токочтон, кымыздан ичкиле. Токочтору жакшы, мына жолдун боюнда сатат. Баштан. Достор, токочтору өтө жакшы, даамдуу, жесең жегиң келет, ысык. Анан токоч менен мынандай эмне берет, лаза соус менен мынтип жеп, кымыздан ичип отурган өтө сонун нерсе. Ошого албетте келсеңер, Талды Булакта токтогула, бир канча ушул жерде токтоп, токоч жеп, кымыз ичип кете турган ушундай жерлер бар, эс ала турган. Мороженое сатат, дүкөндөр бар, ар түрдүү азык түлүк. Ушундай ажайып мындай көрүп атасыңар жаратылышты, мына жактарда жаратылышты мына көрүп, кооздукту көрүп отурасыңар. Достор, Талды Булактан салам сиздерге. Арстанбапка карап кетип атабыз.